келиши мүмкүн, балет этип жүр. Ошондо мына жерлер дагы бышыкталды да. Мындай стадиондо комиссар болгондо эле рахат болсун. Мындай стадионго күндө комиссар болгон келет да. Күндүн табы 30 градустан өткөн убакта урук себүүгө урук сепкенге болбойт да негизи. Кеч ким ал үй бүлөсү менен келип, ошол үстүн чатыр менен жабылган ошо сиденияларда отуруп бизге балет эткет. Эл көбөйөбү деген үмүттөбүз да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыр Жалал Абад шаарындагы Курманбек стадионундабыз. 15 майда биринчилерден болуп колдонууга бериле турган стадион дал ушул Курманбек спорт комплекси. Биз бул жерде азыр иштер кандай болуп жатат, кайсыл стадияга келди, бүткөнү калды, мына ошол тууралуу сөз кылабыз. Башында айта кетчү нерсе, биз бүгүн бир эле Курманбек стадиону эмес, Кочкор Атанын Нефтчи жана Оштун Акматбек Сүйүнбаев стадиондорунун да реконструкцияланышын карап чыгабыз. Жалал Абад шаарынын Курманбек стадиону 1987 жылы курулган. Ошол бойдон кароосуз калып кеткен десек болот да. Жыл башында Камчыбек Кыдыршаевич келип, стадиондун акыбалы менен таанышып, бизге тапшырмалар берилген. Ошол тапшырманын негизинде биз мэрия тарабынан толук кандуу иштерди жүргүзүп, мына бүтүү алдында турабыз да. Жыл башынан бери республика боюнча курулуш жана реконструкция иштери дээрлик бардык стадиондордо жүрүп жатат. Алардын ичинен биринчи болуп Курманбек стадиону колдонууга берилет. Жаңы гибриддик оюн талаасы, жаңы трибуналар жана жарык берүүчү шамшырактар менен стадион 15 майда колдонууга берилет. Билесиздер, Жалал Абад шаары спортту аябай колдогон, сүйгөн эл, жаштар келет. Ошон үчүн биздин стадионубуз жаштардын мындай спортко болгон кызыгуусун арттыруу максатында дагы биз ушул стадионду жакшыртып атабыз да. Биринчи кезекте Курманбекте оюн талаасы төшөлдү. Бул ирет жаңы технологиядагы заманбап гибриддик газон коюлду. Биринчи болуп бүткөн бөлүк бул мына ушул оюн талаасы. Бул гибриддик оюн талаасы экенин чындыгында өзгөчө мактануу менен айтса болот. Себеби Кыргызстандагы алгачкы оюн талаа бул толугу менен беттеш өткөргөнгө азыркы мезгилде даяр. Жана ошондой эле мына сугаруу системасы дагы бул жакта толук орноштурулган. Ал кезинде атайын ушул бардык чөптөрдүн бул жерде алардын арасына тагыраагы бир канча сантиметр астынан атайын суу системасы өткөн. Бул суу кайсыл учурда сугарылат жана ошондой эле кайсыл бул суу кайсыл жакка агып кетет дегенде албетте бизде кызыктуу суроолор бар. Мына ушул Курманбек стадионунун директору Бекболот мырза, салам алейкум. Мына азыр сугарылып атат да бул жерчи? Эми бир күндө канча жолу сугарасыздар? Бир күндө биз муну 2 мал сугарабыз, эртең менен кечинде. Оюн талаасынын алдында ири дренаждык сарыктыруучу система бар. Канча көлөмдөгү суу болбосун, аны сарыктырып, талаанын үстүндө суунун чогулушуна бөгөт коет. Бул суу кайда кетет? Сугарылган суу кайсыл жакка агып кетет? Кандай? Бул суун мунун өзүнүн айтылышы боюнча бул түгүндө целый завод бар, дренажный система бар. Мунун не только бул суу, жамгырдын суусу да эле полный, баары дренажга чыгып, дренаждан 4 бурчта өзүнүн колодецтерибиз бар. Ошолордон чыгып анын саркынды немелерге чыгарып беребиз. Демек бул жака нөшөрлөгөн жаан жааса дагы эч кандай оюн талаасына маселе жаратпайт. Маселе жаратпайт ал. Азыр кандай болсо сразу куруйт. Канча суу келсе дагы өзүнө керектүүсүн газын өзү алып калат. Калганын дренажный система менен баягы өзүнүн 4 бандайыбыз бар. Резервуар ошолорго салып саркын суу чыккан жака чыгарып коебуз. Азыркы күндө табигый чөп толугу менен өсүп чыккан жана жасалма чөптөн айырмасы билинбейт. Табигый нол бетинде чыгып турган нерсебиз. Искусственный газонубуз ылыйды алып кетти ал. Бул гибридный дегенибиз. Бул неменин тамырларын кармап туруш үчүн. Азыр кадимки чөп бир аз бийигирээк. Бийигирээк турат, ооба. Газон менен кошо эски трибунанын демонтажы башталган эле. Азия футбол конфедерациясынын талаптарына жооп берген бардык отургучтар май айынын башына чейин орнотулуп бүткөн. Биз бышыктадык. Баягы эми ФИФАнын талабын алайык. Бул атпайбы? Көп конокторду күтүп атабыз да. Көп конокко күтүп атканда QR бандарды билесиз да. Секириши мүмкүн, балет этип жүр. Ошондо мына жерлер дагы бышыкталды да. Кокус. Жок, астын бышыктап чыкты. Себеби
баягы түшүп кетпесин. Көрмөндөрдүн да коопсуздугун арылап карадык десек болот да. АФК-нын стандарттарына ылайык, стадиондун VIP-зонасы болушу керек. Анын ичинде сырттан келген сыйлуу жана таасирдүү коноктор отуруп оюн көрүшөт. Сөз түрдө коноктор да келет. Ал коноктор үчүн мындай жакшынакай VIP зонасын жасап атабыз да. Анан мурун билесиздер мындай креслолор жок эле да. Катуу андай отургучтар бар эле. Азыр мындай креслолорду жумшак коноктор үчүн мындай удобный десек болот да. Ошол эле учурда биз айнектерди дагы, айнек терезелерди дагы жаңылап бүтүрдүк. Муну автоматтык түрдө өзү түшөт. Көрүүчүлөргө жакшынакай шарт түзүлөт да. Анан керек эмес маалында биз жаап коебуз. Бирок оюн талаа, отургуч жана VIP-зоналар бул көрөрмандарга көрүнүп турган гана жагы. Трибуналардын алдында калың элге көрүнбөгөн тарабы да бар. Биз футболисттерди чечинүүчү жайга келтибиз. Кийим которуучу жер, э? Кийим которуучу жерине. Бул жак канча орунду? Бул 30 орунду. Ошо Африканын требованиясы боюнча 30 деди, биз 30 кой бердик. 40 десе 40 эле кой берет элек. Бул жерге буюрса футболчулардын кийимдеринен, футболкасы, номери менен эл аралык турнирлерде оюндун астында көрөрмандар көрүп жүрөт го. Андан сырткары сиз айтып өтсөңүз да, бул жерде эмнелер бар? Андан сырткары бул жерде өздөрүнүн шкафчиги болот. Өздөрүнүн эмнелерин, сумкаларын, кийимдерин которуу үчүн бул жерге эмне болобуз. И бул жерде өзүнүн подсветкасы болот, свет жанганда жарык берип турат. И отурганда бул жерге өзүнүн шлепкасы и бутчалары коюлуп өзүнүн эмеси бар. Полкасы. Кийим которуучу жайдан чыгып эле душка кирет. Душка кирет. Канча болот? Бул жерде 6 кабинабыз бар. Бардыгын заман талабына эме кылып, бардыгын эмелери жакшы. Анан бири бирине көрүнүп калбайбы кошуналар? Жок, ал азыр мынул жерге кара пленка коюлат. Бир кабинка менен экинчи кабинканын ортосунда тосуп калат. Аз бул эми жаңы эле койгон үчүн пока баан койлойбуз. Бул стадиондун өзгөчөлүгү Кыргызстанда биринчи жолу VAR системасы үчүн атайын бөлмө каралган. Жакынкы маалда келе турган керектүү шаймандар ушул бөлмөдө жайгашат. Азыр бизге маалым болгондой биздин калыстар ошо VAR-дын системасы боюнча азыр окуулар жүрүп жатат, азыр окуп атышат. Эртеңги бир күн келе турган нерсе биз ошого азыртан даярданып, азыр мындай директор менен ушу бөлмөнү бөлүп берди. Кудай кааласа ушул бөлмөдө VAR системасы орнотулуп биздин калыстар жакшы иштерди алып барат деп ойлойм. Азамат Мырза сыяктуу комиссарлар үчүн биринчи кезекте көрүүчүлөрдүн жана оюнчулардын коопсуздугу маанилүү. Андыктан оюн талаасын тегерете бекем айнек тосмо менен тосуп чыгышат. Бул жака ушу айнек тосмолор коюлат. Футболисттердин коопсуздугу маселеси чарбалгасы үчүн көрөрмандар чуркап чыгып же бир нерсе атпаш үчүн бул жака полный стадион айланма тосулду да. Мен ойлойм, бул стадиондо футбол өткөрүп, футболду оюн өткөрүш үчүн бизге кыйынчылык туудурбайт дейм мындан кийинкисине. Мындай стадиондо комиссар болгондо эле рахат болсо керек. Мындай стадионго күндө комиссар болгуң келет да. АФК-нын дагы бир негизги талабы стадиондо жарык берүүчү шамчырактарды орнотуу. Кыргызстаныбыздын ысык аймактарын эске ала турган болсок, жарыктандыруудан кийин оюндарды кечки салкында өткөрүү мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Мына оюн талаасынын төрт бурчуна коюла турган 40 метрлүү бийиктиктеги бул мына шамчырактын атайын устуну чындыгында болуп көрбөгөндөй көлөмдүү. Мына мен анын ичине дээрлик туруп бассам деле болчу да экен. Болгону чыга турган жери бир аз тарыраак болуп турат, ичи өтө кенен. Мына азыр Бекболот мырза ушул боюнча сурагым келет, кайсыл жерлерге коюлат жана кайсыл убакта коюлат? Бул төрт жерге коюлат, төрт матчта. Бул оюн талаасына жарыкты берип туруучу неме. Заман талабына ылайык биз жай мезгил келип атат, күн ысык. Ошого биз футболдорду кечкисин өткөрөлү деп биз Жалал Абад эң ысык шаарлардын бири. Шаарлардын бирине кирген болгондуктан биз оюндарды кечкисине эме кылып атабыз, тура алып атабыз. Ошого жарыктыктарды орнотуу иштери жүрүп баштады.
Бийиктиги 40 метр боло турган атайын устундар, ар бири салмагы 2,5 тоннага жеткен жарык берүү техникасын көтөрүүгө ылайыкталган. Андан тышкары Курманбекте жалпы аянты 50 чарчы метрге жеткен табло орнотулат. Бүгүн күндө мына каркас иштерин жыйноо иштери бүтүп калды. Кудай буйруса 4 күн ичинде биз толук орнотуп бүтөбүз. Буга чейин таблобуз 3-5 болуп 15 квадрат түзгөн болсо, бүгүн күндө чоңойтуп 50 квадрат кылып жасап беребиз. Бул таблодо ошол жанагындай кайтолоолорду көргөзөт. Курманбек стадиону бир гана оюн талаасынан турбайт. Трибунанын жанында кошумча машыгуучу аянтча даярдалып жатат. Ал жасалма газондон болот. Жана бул жерде негизинен жергиликтүү өспүрүм балдар машыгышат. Бул жерде буга чейин эски кичинекей поле болгон, 20-га 40 биз аны алып салып туруп, ордуна 70-42 кылып, жалпы 2940 квадратта түзгөн футбольный аянтча машыгуучу аянтча куруп берип жатабыз. Бул акча каражаты жергиликтүү бюджеттен каралган. Бирок мунун баары болбой калышы мүмкүн эле. Эгерде өлкө жетекчилигинин чечкиндүү кадамдары болбосо. Эске сала кетсек, жыл башында министрлер кабинетинин башчысынын орун басары Камчыбек Ташиев ошол кезде кейиштүү абалда турган бул стадионго келген эле. Ким болуп иштейсиң? Мен директорсун. А вижу стадион мондай плачевном состоянии. А? Почему в таком состоянии стадион находится? А директор мундейсин. 9 жылдан бери иштеген пайдасы мына ушул. Стадион. Ушу Жалал-Абад шаарындагы эң сүйүктүү, эң таза, эң мындай ыңгайлуу жаштардын сүйгөн жери болду. Кызык жери мына ал жер. Мурун стадиондун жери болгон экен. Ушул жерди кандайдыр бир себептер менен жеке менчик өтүп кеткен да. Кайтара стадиондун өзүнө алып, кайтарып алып. Биз мындай площадка кылып атабыз. Бурчатка коюп, келген конокторго чай, пирожки, же суу, суусундуктарды, мороженоларды ушул жерде сатканга, ушул жерде мындай чай ичкенге жашынакай шарт кылып атабыз. Бул жер тосулган беле. Бул жер тосулган болчу. Чоң бул жер турбайбы го бурч. Ошо бурчтан бул жагы мындайынан тосулган эле. Өзүнчө калып кеткен да. Биз муну буздурдук. Быйыл алып, анан ушундай стадиондун мурунку жерин өзүбүзгө кайтарып алабыз. Ошентип Курманбек биринчилерден болуп заманбап оюн талаасы менен саналуу күндөрдөн кийин колдонууга берилет. Качествосуна дагы көңүл бурбасак болот да. Бул эми жергиликтүү бийликтен местин бюджеттин эсебинен кылынып аткандан кийин биз кылып аткан, биз элге пайдаланууга берип аткан иштерибиз баардыгы көп жылдарга чейин шаар тургундарына, шаарга кызмат кылыш керек да. Биз ошонун жанында көзөмөлгө алып атабыз. Азыр Жалал-Абад шаарындагы Курманбек стадионунан чыгып, биз Кочкор Ата шаарына келдик. Бул жердеги Кыргыз Премьер Лигасынын туруктуу өкүлү, Кыргыз Премьер Лигасынын лидерлеринин бири болгон Нефтчи командасынын стадионуна келдик. Албетте тарыхы бай клуб, бул шаар өзү футболдук шаар деп айтсак болот. Жана бул жакта дагы ушул оюн талаасы демек жаңыланып атат. Биз бул жумушту 13 апрель күнү баштаганбыз. Азыркы күндө ошо растительный слой алынып 55 сантиметр катмар и дренажный каналдар казылып толугу менен уже дренажный системага керектелүүчү жабдыктар бол салынып бүттү. Стадионго жарыктандыруу системасын орноштурууну Кыргыз футбол биримдиги ишке ашырат. Ал эми андан башка жумуштардын баары Кыргыз Нефтегаз ачык акционердик коому тарабынан өткөрүлөт. Бул стадиондогу жумуштардын баардыгын азыркы күнгө чейин ушул Кыргыз Нефтегаз ачык акционер коому өзүнүн күчү менен жасап атат. Баардык техникалар, жумушчулар бүт ошол Кыргыз Нефтегаз тарабынан бөлүп берилген. Керектүү адамдарга тапшырмалар коюлган. Ошол тапшырма негизинде иш 24 саат, мындай айтканда 2 сменада иш алып барылып атат. Күнү түнү тынбай жумуш жүрүп жатканынын негизги себеби күн ысып кеткенче оюн талаасындагы табигый чөптүн ургун сээп аны өстүрүп алуу керек. Себеби бул жерде өтө Кыргызстан боюнча эң ысык жерлердин бири деп эсептелинет экен. 25 майга чейин деген себебибиз күндүн табы 30 градустан өткөн убакта урук себүүгө
урук сепкенге болбойт да негизи. Ан ошо күн ысып кетелекте сеп калалы деген негизде ошого аракет кылып атабыз. 25-ине чейин депчи. Ага чейин эмне кылышты? Бул стадиондун нөлүн чыгарышты. Нөл демекки чөп ушунун деңгээли менен бирдей болот. Ал эми андан кийин мына сыртындагы көрүп атасыздар, азырынча асфальттан болгон ошол жарыш жолу, атайын чуркоо жолу. Ал бир нече сантиметр төмөндө калып калган. Бул жагы дагы алмаштырылат. Дал ушул демекки оюн талаасынын деңгээли менен бирдей болот. Андан сырткары албетте жарыктыруу системасы дагы орнотулат. Аны буга чейин айтып өткөндөй, кыргыз футбол биримдиги дал ушул Нефчи клубунун стадионуна, Нефчи стадионуна атайын белек катары аны ыйгарышат. План боюнча Нефчи стадионундагы оңдоп түзөө жаңылоо иштери 5 сентябрга чейин аякташы керек. Ошентип биз Кочко Атадан Ош шаарына келдик. Кыргызстандагы эң чоң эки аренанын бири болгон Ахматбек Сүйүмбаев атындагы стадион. Алай клубу дал ушул жерде өз үйүндөгү беттештерин өткөрүп келет. Бул жакта азыр кандай жумуштар аткарылды, дагы кайсыл жумуштар ишке ашышы керек, сиздер менен чогуу көрөлү. Ахматбек Сүйүмбаев стадионунда масштабдуу реконструкциялоо жана курулуш иштери өткөн жылы башталган. Учурда анын биринчи этабы толук аяктап, экинчи этабындагы жумуштар кызуу жүрүп жатат. Ага трибунанын үстүн жабуу, жеңил атлеттер үчүн чуркоо жолдорун жаңылоо жана эл аралык стандартка туура келген жаңы машыгуу талаасын куруу кирет. Стадиондун ичин жана могул имараттын ушул бизде келген оюнчуларыбыздын бүт шарттарын түзүү боюнча өзү карап, ушул жатаканалары болобу, тамак жей турган жерлер болобу, душевая кабина, туалеттер, ажатканалар баардыгын оңдоп түзөө, эшигинен бери, терезелерден бери алмаштырып, сыртындагы биздин фасадный часть могул имараттын сыртын бүт актап, сырдап, эң негизгиси биздин стадиондун көркүн ача турган биздин көп жылдан бери алмашылбаган отургучтарды биз жалпысы баарын алмаштырып, бизде бүгүнкү күндө 11500 отургуч толугу менен алмашылды. Ахматбек Сүйүмбаев атындагы стадион Кыргызстандагы трибунасы толук жабылган алгачкы эң ири стадион болот. Бизде бүгүнкү күндө мына уже тендер жарыяланып, тендер бүтүп, биздин утуп алган подрядчибиз биздин стадиондун отургучтардын үстүн жабуу боюнча мына чатырларды куруу боюнча толук кандуу иштерин баштады. Экинчи этапта бизде мына отургучтардын үстүн жабып, толугу менен стадион айланасы бүт үстү жабылат чатыр менен. Стадиондун могул чуркай турган дорожкасы дагы алмашылат. Чатырлар эгемендүүлүк күнүнө чейин жабылып, жумуш өз графинен эрте бүтөрү күтүлүүдө. Ошол эле учурда коопсуздук жагынан караганда өтө бекем конструкция болмокчу. Биринчи биздин проект боюнча ошол астын основаниясыны толук глубинасы 2.5 метрге чейин казылат. Ал жерге казылгандан кийин сетка токулуп, неме арматурадан сетка токулуп, анан бетон куюлуп чыгат дагы, бетон мынан да ябылга келет. Бул ушул коюла турган стойкаларды кармоочу бетон. Негизги основаниясы, основной жүк ушуга келет да. Бул өзү бетон, общий бетон өзү эле 1.5 тоннадан ашыгарак. Биздин общий металлдын тоннасы 210 тонна эле. Жатканда ашыгы менен нагрузканы көтөрөт. Акматбек Сүйүмбаев стадионунун аянты 60-жылдары 5.5 гектар болсо, акыркы учурларда 4.5 гектарга чейин кичирейип кеткен. Бул жагын мэрия тарап колго алып, спорт комплексинин мыйзамсыз өтүп кеткен жерлерин баштапкы калыбына келтирүү иштерин ийгиликтүү орундатып жатат. Мына могул жерде бир магазин куруп алган да. Бирок анан могул жерде жана свадебный салон кылып ачып алган да. Могул жерде бильярдный хана деп иштетип аткан. Могул жерде бир өзүнчө пирожки пишырып, столовый кылып ачып алганда азыр ушуларды бошоттук. Ушулап жолду кеңейтип, вид болсун деп. Могул жерде мына көрдүңүздөр, каналдын үстүнө эле куруп алган. Каналдын үстүнө элечи. Ошол жерди толук бошоттук. Анан эң негизгиси, бул жерден мурун жол болгон. Эски планында стадиондун. Могул жерден чоң автобус келип, могул жерден кирип, стадиондун ичине түшө турган.
жол болгон. Ушактан кириш керек, э? А, ушул жерден кириш керек. Азыр даярда эс, ушу машина, автобус бата тургандай кылып. Бул эл аралык стандартка жооп бериш үчүн жасалып жаткан нерсе. Эл аралык стандартка жооп бериш үчүн ушуну биз жасадык. Мына ал жерде мурун курулма болгон жеке менчик өтүп кеткен жерили. Ушул жерди биз толук кандуу уже бошотуп, мына бузуп жерде уже бүгүнкү күндө тегизде жумуштар калды. Тегизде ушул жерден жол ачып беребиз. Тетигинен анан жолго кирип кетет стадионгочу. Стадиондун негизги тарабы толук жасалып бүттү. Конокторду кабыл алганга даяр. Парадный вход деп коебуз стадиондун. Ушул жерден келген коноктор ушул жактан кирет. Бул жерди былтыр толугу менен мына ал лицевой сторонасынын шыбактарын баарын көчүрүп, башкадан шыбатып, травертинден тартып, мынандай металлический каркастар менен айванчаларын жасап чыктык толугу менен. Андан тышкары стадиондо азыр билесиңер, бул жерде 20-25 футболист жашайт өзүнүн общежитиеде. Алардын тамак ашын даярдаганга газ киргиздик. Мурда газ баллончик менен алып келип даярдалчу экен, азыр жашылтыр баягы жашыл газды толугу менен киргизип, столовойго монтаж кылып, газдарды жасап киргизип алды. Аны менен кошо VIP-зонаны, оюнчулар жашаган жатакананы, жылылык берүү системасы, аба айланып туруучу системасы жана башка керектүү нерселердин баары жаңыланган жана FIFA-нын стандартына ылайык футболчулардын кийим которуучу жайлары да калыпка келтирилген. Башка стадиондору сыяктуу эле Акматбек Сүйүмбаевдин да шамчырактарын орнотууну кыргыз футбол биримдиги толугу менен өз мойнуна алган. Жакынкы арада бул боюнча да иштер башталат. Бизде 4 матчабыз бар, мындай стойкаларыбыз бар, мына көрүп турганда. Ар биринин үстүнө 45 данадан тегерек илгеркидей баягындай прожекторлор коюлуп атат. Азыркы жаңы современный прожекторлор коюлуп атат. 45 дана бирөөсүнүн үстүндө болот. Анын ар бири 45 килограммдан. Бунун үстүндө мындай караганда 2 тонна жүк болот. Ошондой эле Африканын талабына ылайык эл аралык стандарттагы гибридтик машыгуу оюн талаасы жасалуу алдында турат. Ал үчүн каражат толугу менен чечилген. Азыр тендердин жыйынтыгын күтүп жатышат. Ушул жер ушу баягы полени кылабыз, ушул жергечи тоже сонун поле. Могул жерде парковкалар, парковочный зоналар менен машиналар келип токтойт. Стандарты туру келет, жер кеңири. Бул боюнча дагы биз аябай сонун проект даярдап, тапа сумкалар түшүрүп, азыр уже тендерге жарыялоого даярбыз. Бул албетте биринчи кезекте команданын оюндарга даярданышына түзүлгөн жакшы шарт болот. Машыктыруучулар штабы да муну күтүп жаткан кези. Биздин резервный полеге жокко байланыштуу өзүңүздөр билсеңиздер керек. Тиги нар жагында бизде мерим парк деген бар, ошол жерде канчалаган гектарды алып, бизге ушундай толук стандарттуу түрүндө гибридный поле түшүп, биз ошол жакта машыгып баштайбыз. Акматбек Сүйүмбаев стадиону Ош шаарындагы ири мелдештерди өткөрүүчү негизги стадион болсо, ага жакыныраак жайгашкан Асылбек Момунов атындагы футбол академиясы облустун жаш өспүрүмдөрүн чоң футболго даярдашат. Ал жакта да акыркы жылдары бир топ өзгөрүүлөр орун алды. Кыргыз футбол биримдигинин FIFA-нын каржылык колдоосу менен оюн талаалары жаңыланып, инфраструктурасы бир топ жакшырды. Кыргыз футбол союзунун долбоору менен 2 чоң поле алмашкантат. Бүгүнкү күндө мына биринчи полебуз, биринчи стандарттык полебуз алмашылып атат. Азыркы этабы азыр кум төшөп атат. Кумдун үстүнө эле крошка себилсе, ошо менен буюрса биринчи полебуз бүтөт. Алдан кийин экинчи полебуз башталат. Экинчи полебуз дагы буюрса бүтсө, бул жакта чоң мүмкүнчүлүктөр болот. Оюн талааларынан сырткары жаш футболчулар үчүн бассейн жана анын айланасында кумдан аянча жасалды. Песок, бассейн это кум, бассейн футболчуларды жакшы тонуска алып келет. Анткени бизде жасалма оюн талаасы болгондуктан күн көтөрүлгөндө үстүнөн 45, астынан 45 градус ысык урат. Ошондуктан бассейн курганга туура келди. Жай мезгилинде биз ал жакка муз салабыз. Биздин балдар өзүнө келиш үчүн, булчуңдарын калыбына келтирүү үчүн муздак сууга түшүшөт жана кумда басышат. Кыргыз футбол биримдигинин долбоору болгон бул академиянын учурдагы алгачкы бүтүрүүчүлөрү Кыргызстандын беделдүү клубтарында ойноп, мыктылары улуттук курама командасынын катарына кирди. Мына ушундай бардык шарты бар академияда тарбияланып жаткан балдардын келечекте футбол дүйнөсүн багындырабыз деген тилектери бар. Футболист болгум келет. Полузащита да ойноп, ошо сборныйда. Мен деле футболист болгум келет. Европа, Англияларда ойноп, мыкты бомбардир болуп,
ошентип көп голдорду сайып мыкты болгум келет. Мен ошо защитник, ошо менде футболист болгум келет, ошо защитник болуп ошо Европадагы өлкөлөрдө ойногум келет. Ийгиликтер каалайбыз. Чоң-чоң футболисттер болгулар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ошентип биз Жалал-Абад, Кочкор Ата жана Ош шаарындагы Курманбек, Нефчи, Алай стадиондорун көрүп чыктык. Ал жакта кандай жумуштар аткарылып атканын сиздер биздин көзүбүз менен көрдүңүздөр. Ар бир стадиондун бүтө турган мөөнөтү бар, а биз сиздер менен ошол стадиондордун ачылышында жолугалы. А сиздер болсо комментарий калтырып, лайк басып, биздин каналга катталганды унутпаңыздар.